Күндө болбосун, таланттарын кадырлап, эл көтөрөт турбайбы? Балбан жерге жыгылса, жер көтөрөт турбайбы? Эми кантип айтайын, аралап мында келбеген, силерге куттуктоо айтып бербеген ак үйгө өкмөттү алар бербеген соң, эч нерсе духу деле жете албайт ашканга тигиң өтмөктү. Антсе дагы эртеден бери силерге ар кандай гана сөз жетти, ар кандай гана кеп жетти. Айрымдар келип бу жерде карапайым калкын чогулткан баягы чучугуңарды жеп кетти. Антсе деле мейличи, аман болсун дейличи. Мен эмнеге күйөмүн, эл менен бирге жүрөмүн, элдин ичинде кыйналган кыйынчылыкты билемин. Азыр заман бул кандай, азыр заман ар кандай, ар кандай деген билесиң, үстүгө түйшүк салгандай. Айтайынчы тайманбай, мектепке балдар келе албай, болбосо тапочке таап бере албай, ремонтко деген мектептин акчасын жүрсөк төгө албай, 90 жылдык болот деп, элде конок толот деп, алыстан бери бир таласка топтолот экен конок деп, элдин баарын аралап, жыйнап жүрүп той кылдык. Айрымдарыбыз бере албай, ыйлап жүрүп той кылдык. Жогору жактан келет деп, сыйлап жүрүп той кылдык. Келгенден соң эртеден эмнелерди койдурдук, болбогон ишти болдурдук. Бирок келдим силерге акылдайын бу жерде. Көргөнүмдүң айтпасам, келгенимдин айтпасам, андан акын акын болобу? Эми биз баарыбыз экенбиз бул дүйнөнүн бир гана келип кеткен коногу. Айланайын, Таласым, Талас ичи болгон соң, чындыкты кайда танасың? Көргөн билген нерсемди көбүртүп айтам бу жерде. Бир туугандарым болгон соң, арызым айтам силерге. Депутаттарды карасам, ойлонуп кетип баратам. Таластан чыккан депутат тогуз киши бар экен, тогузу тогуз жагына карап турган жан экен. Кандай болсо баары бир, аман болсун жан эсен. Башка элдин саясатчылары суусап калган экен деп, бирине бири сот берет, Таластын саясатчылары бирине бири ок берет. Антсе дагы айтып айтып кайтам, айланайын калайын, көргөндү ырга салалык. Көптөн бери карата аралап, элге келе албай, бакылдап ырдап төгө албай, менин дагы ичимде толуп турат арманым. Бирок бардык жерде бакылдап арын айтып салбадым. Бирок келдим силерге, эркелеп атам бу жерде. Кандай күндөр болбосун, калдайган калкым, эсен бол, ден соолукта бекем бол. А биз болсоң, айтарым, айтып айтып кайтарым, чикем болсо чыгарма, биз анын ичиндеги үтүрбүз. Чикем болсо чоң жалын, биз болсо быкшып турган түтүнбүз. Чикем болсо чоң дарак, а биз жаңача турган бүчүр.